Жогорку Кеңеште мындай бүгүнкүндө 120 депутат отурбайбы? 120 депутатка бүгүнкүндө эл тарабынан айрымдарына ыраазычылык келтиргендер да бар, көпчүлүгү нааразы болгондор бар. Эффективдүү кандай иштерди Жогорку Кеңеш аткарып жатат? Жогорку Кеңештин негизги вазифасы деп койсок, бул элдин жашоосун жеңилдете турган, жашоо деңгээлин көтөргөнгө багытталган мыйзамдарды иштеп чыгыш. Кызматтык унаалардан баш тарттыңар дегендей, айрым бир көрүнүштөрү мындай үлгү катары кетти да, аткаруу бийлиги дагы ошондой кадамдарга барса кандай болмок? Анча мынча мындай бензинди азыраак иче турган машиналарга деле өтсө болот, анча мынчасынан баш тартып койсо деле болот. Эмнегедир көңүлдүн баары Жогорку Кеңешке карап эле мындай өкмөттү караган сын пикирлер такыр эле айтылбай келет да. Багбанчылыкка кандай кызыгып калдыңыз дегендей, же мурдатан эле ошону менен? Мурдатан эле бул элге бир үлгү өрнөк болсун деген ой менен эле ушул тоонун башына суу алып чыгып насос менен эле, анан кийин ушул баягы тамчылатып жаңы ошондой бир ыкмаларды көрсөтүү, жайылтуу максатында эле жасаган жумуш болчу. Пирматов Искак Айтбаевич 1973 жылы 16 ноябрда Фрунзе шаарында туулган. Жогорку билимдүү. 2000 жылы Ош мамлекеттик университетинин юридикалык факультетин аяктаган. 2008 жылы Бишкек финанс академиясынын менеджмент боюнча факультетин бүтүргөн. 1995-2005 жылдары бир топ курулуш жана коммерциялык компанияларды башкарган. 2005-2006 жылдары начальниктин орун басары, 2006-2008 жылдары Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун техникалык материалдык башкармалыгынын башчысы болгон. 2007-2008 жылдары Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун башкармалыгынын мүчөсү, 2008-2010 жылдары Кыргыз нефтегаздын төрагасы болгон. 5-6 чакырылыштын депутаты, 3 баланын атасы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин убада жана аракет көрсөтүүбүздүн мейманы Жогорку Кеңештин депутаты, эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук комитетинин төрагасы Пирматов Искак Айтбаевич бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Айтбаевич, кубанычтабыз ушул көрсөтүүбүзгө келип, убактыңызды бөлгөнүңүзгө. Бул көрсөтүүбүздүн өзү аты айтып тургандай эле убада жана аракет, бул жалпы ушул эл өкүлдөрүнө тийиштүү долбоор. 5-6 чакырылыштын депутатысыз, коомдук ишмер, саясий ишмер дегендей. Мыйзам кабыл алдыруу деги эле Жогорку Кеңештин айланасында сөз кылсак деп атабыз. Жогорку Кеңеште мындай бүгүнкүндө 120 депутат отурбайбы? 120 депутатка бүгүнкүндө эл тарабынан айрымдарына ыраазычылык келтиргендер да бар, көпчүлүгү нааразы болгондор бар. Эффективдүү кандай иштерди Жогорку Кеңеш аткарып жатат? Деги эле ушул депутаттык ишмердик боюнча алардын миссиясы жөнүндө сөз кылды. Негизги жакшы суроо бердиңиз да. Жалпы калың элдин түшүнүгүндө ушу бийлик бутактарынын өз ара функцияларын ажырата билүү менимче тийиштүү деңгээлде болбой жатат да. Ошондуктан кандай гана маселе болбосун, көйгөйлүү баардыгына Жогорку Кеңеш күнөлүү деген биринчи күнөөнү Жогорку Кеңештен оодаруу жеңил мындай көрүнөт да. Мен бир дос коллегаларым айтып калат, өзү бизге чала депчи, мындай тамашачы мына салчу. Анда өзүбүздүн күнөөбүз жетишерлик эле деңгээлде. Мен Жогорку Кеңешти өзүбүздүн мындай көп актагым келбейт, бирок негизги конституцияга ылайык, эгерде биз түшүнсөк, Жогорку Кеңеш бул мыйзам чыгаруу гана орган да. Негизги функциясы бул мыйзамды чыгарып, анын иштешин аткаруу бийлигинен көзөмөлдөп алыш да. Ал эми ошол мыйзамдарды жана ошон андан бөлөк өзүнүн атынан дагы мыйзамдар чыгарып, муну иш жүзүнө аткарыш, бул аткаруу бийлиги, өкмөттүн функциясына кирет. Үчүнчү бутак бул сот, сот бийлиги. Ошондуктан негизги Жогорку Кеңештин негизги вазифасы деп койсок, бул элдин жашоосун жеңилдете турган, жашоо деңгээлин көтөргөнгө багытталган мыйзамдарды иштеп чыгыш. Эми ар ким, мен ойлойм, баардык Жогорку Кеңеш үчүн жооп бериш туура эмес болуп калат го. Ар бир депутат өзү үчүн жооп бериш керек.
ким кандай мыйзам чыгарды, жана ал кандай тыянак алып келди. Ушуну улай эле баягы суроо бергим келип турат да. Сиз өзүңүз чыгарган мыйзамдардан өзүңүз канааттанып ошондон, анан иш жүзүндө эл арасында ошол аткарылып жатканын көрүп, мындай кандай сезимдер пайда болот экен? Негизи экинчи жолу Жогорку Кеңешке депутаттык аттанганымда себеби бирден бир себеп ошол өзүм иштеп чыккан мыйзам иштеп атканын көрүп, ушул элдин жашоосун жеңилдетип, кичине болсо дагы өзүнө жараша өзүмө жараша салым кошуп ушул мыйзамды иштеп аткандарын көрүп, өзүмө өзүм ушундай кандай бир моралдык канааттандыруу сезими мага түрткү болду экинчи жолу аттанганы. Себеп дегенде мен үчүн негизги мындай мотивация, анан абийиримдин астында, өзүмдүн өзүмдүн астында, Кудайдын астында ушул иштеп чыккан мыйзам аягына чейин чыгып иштеп, элдин күнүмдүк жашоосунда бир мындай кандайдыр бир оң таасирин тийгизсе, иштесе ошол мындай канааттандыра, мындай сезимди жаратат да. Кайсы ошол мисалдарды келтирип келе аласыз ошол мыйзамдар боюнча? Мисал үчүн эсиңиздерде болсо керек, 15-нчи жылы өкмөт тарабынан социалдык фондко чегер үйлөрдүн көлөмү дээрлик кескин түрдө өсүп кетпеди беле? 50-60 эсе, 200 сом, 300 сом камсыздандыруу төлөмдөрү төлөп аткан жарандарыбыз, дыйкандарыбыз 5000, 7000, 9000 сомго чейин чыгып, анан жер жерлерде митингдер көбөйүп, аябай нааразычылык көбөйүп кеткенден ошол мыйзамды биз калыбына келтирип, орточо айлыкка эмес, жердин аянтына карап төлөнсүн деген мыйзамды өтө оор, өтө татаалчылык менен, аябагандай каршылыктар менен, өкмөт тарабынан каршылыктарга карабастан ошону өткөрдүк, бүгүнкү күндө иштеп жатат. Канчалаган ошол ансыз деле жашоо деңгээли жакшы эмес дыйкандарыбыздын ошол кыйналганын биз жеңилдетип бердик. Ошол мени сүйүндүрөт ошол мыйзам. Буга чейин бүгүнкү күндө эң негизги мен өткөн саздыктагы жетишкендигим деп айтсам жаңылышпайм, ушул тоо кендер жайгашкан биздин жер жерлерде өнүктүрүү райондордун, айыл өкмөттөрдүн өнүктүрүү фондуларын түзүп, ошол жерде кен байлыктарды иштетип аткан ишканалардан жергиликтүү ошол фонддорго жалпы обороттон 2% өлчөмдөгү акча каражатты чегереби менен бүгүнкү күндө 2 миллиард сомгодон ашык акча келип түшүп атат бүгүнкү күндө. Бул күндөн күнгө көбөйүп жатат. Ошол 2 миллиардды бүгүнкү күндө өздөштүрүп, көптөгөн айылдарда, көптөгөн райондордо бала бакчалар курулуп, спорт залдар курулуп, асфальттар төшөлүп жолдорго, таза суулар чыгып, маданият үйлөрү салынып, көптөгөн инфраструктуралар бүгүнкү күндө мындай бар нерсе да. Ошону көрүп бир кандайдыр бир ошол шайлоо убагында берген шайлоочуларыбызга убаданын кайсы бир бөлүгү ишке ашты деп айта алабыз да. Бул баса белгилеп кетип кетет, республикалык бюджетке эч кандай тиешеси жок, республиканский бюджеттен сырткары болуп жаткан иштер. Именно баягы кен казып аткан фирмалар менен жергиликтүү элдин ортосундагы чыңалууну азайтыш максатында иштеп чыккан мыйзам. Бүгүнкү күндө иштеп жатат, жылдан жылга бул каражат көбөйөт. Мен мисал айткым келет, Талас областында Бекмолду айыл өкмөтү, Кудай буйрук, ушу жер үй эгерде түшүп кала турган болсо, бир эле айыл өкмөт жылына 3.5-4 миллиард сом ала алат да. Бул эмнени билдирет? Бул эми жомок эмес. Бул деген эң үлгүлүү, эң алдыңкы Кыргызстандагы айыл өкмөт болот. Республикалык бюджеттен сырткары ал 3 миллиард түшкөн кезде деле ал 1-2 жылда эле Европадан калышпаган бир чоң шаарга айланышы мүмкүн деген нерсени билдирет да. Ан үчүн батыраак ошол кендин ишке түшүшү талап кылынууда да. Ушул Жогорку Кеңешке байланыштуу дагы бир суроо. Бюджет жөнүндө баягы тоо кен иштеткен компаниялардын ошол жергиликтүү айыл өкмөттөрүнө баада бюджетин айтып кетпедиңизби? Жогорку Кеңештин бюджети бүгүнкү күндө канча кыскарды? Анткени ушул 6-чы чакырышта баягы силер жардамчыларды кыскарттыңар,
андан сырткары баягы кызматтык унаалардан баш тарттыңар дегендей. Ошондой эле айрым бир көрүнүштөрү мындай үлгү катары кетти да, аткаруу бийлиги дагы ошондой кадамдарга барса кандай болмок? Деги ушул жогорку кеңештин ушул жагынан алганда чоң эле эрдик жасады деп айта алабызбы, кандай? Чоң эрдик жасады дегенден мен алысмын. Көбүрөөк бул жерде популизм болду. Албетте үнөмдөш керек бардыгын. Бизде коомчулукта туура эмес түшүнүк бар да. Жалпы мисалы үчүн ооба 1 миллиард 200 миллиондон бүгүнкү күндө 800 миллионго түштү бюджети. Эми айрым массалык маалымат каражаттары дагы ошол 800 миллионду 120га бөлүп эле бизге бир депутат 6 миллионго айланып атат деген туура эмес маалымат кетип атат да. Депутаттын айлыгы 25 000 эле сом. Ошону 12 айга көрсөңүз ошол эле чыгат. Ал жерде 1200 аппараттын кызматкери иштейт. Аппараттын кызматкерлери. Алар деле кыргыздын жарандары. Ошол мыйзамды чыгарып атканда экспертиза кыла турган жана башка жана башка көптөгөн отделдеги иштеп аткан кыргыздын жарандары 1200 ашык ошолордун айлыгы. Биз туура мен кошулам, машинадан баш тартканыбыз, айдоочудан баш тартканыбыз өтө туура. Эч кандай квартирадан баш тартканыбыз туура болду, бирок жардамчыдан жардамчыны кыскарткан бул аябай туура эмес болду. Себеп дегенде мыйзам жазып көрбөгөн гана адам ошондой демилгени көтөрүшү мүмкүн да. А мыйзам жазып атканда биз мисалы үчүн азыр колунда бары бар, корунда жогу бар болот. Сырттан ушул кызматты жалдап каражаттарды ар ким ар бир депутат аны колунан келе бербейт да, мүмкүнчүлүгү жок. Жардамчы керек. Сиз айткан маселеге мен кошулам. Аткаруу бийлиги дагы ошондой кадамдарга барып анча мынча мындай бензинди азыраак иче турган машиналарга деле өтсө болот. Анча мынчасынан баш тартып койсо деле болот. Эмнегедир көңүлдүн баары жогорку кеңешке карап эле мындай өкмөттү караган сын пикирлер такыр эле айтылбай келет да. Менимче туура эмес да. Дагы бир маселелердин бири ушу менин эсимде баягы советтик доордон бери калыптанып келаткан бир көрүнүш бар эмеспи, бул прописка маселеси. Кыргызстандын да жараны аймактардан келип ушу борборго келип калышы мүмкүн. Ошонун айынан баягы балдарына мектепке ала албай, же кандайдыр бир мектепке орноштурууда балдар көп, эми көйгөйлөр көп санай берсе, ушул прописка маселесин такыр жок кылалы деп атасыңар да. Ушул мындай коомчулуктун деле колдоосу эмне болуп атат, бирок качан ишке ашат эми ушул? Жакшы суроо. Бүгүнкү күндө дал ушул мыйзамдын үстүнөн биз иштеп жатабыз. Сиз айткандай ошол Бишкек шаарын боюнча эле 600 000 ашык биздин жараныбыз пропискасы жок, өзүнүн конституциялык укуктарынан ажырап келеатат. Толук кандуу мамлекеттик кызматтарды көрө албайт, мектепке орноштура албайт. Мунун баардыгы ошол коррупцияны жаратып, бүт жерде ошо пара берүүнүн жолу менен гана бакчага орноштуруп, поликлиникадан кызмат алып, мунун баардыгы туура эмес. Ошондуктан муну калыбына келтирели десек деле, мына азыр жалган айтпасам 4 айдын жүзү болуп атат, өкмөт өзүнүн корутуусун бербей келет. Мыйзам боюнча 30 күндүн ичинде бериш керек эле. Муну эртең өкмөттүн отчетунда бул маселени сөзсүз көтөрөбүз. Ушундай нерсе болуп атат да. Качан гана бийлик бутактар бирдей бири бирине мындай колдоо көрсөтүп иш алып барганда гана бир жемиштүү бир тыянак болот да. А биз канча демилгелебейли, эми эрежеси ошондой экен. Эгерде мен мыйзам жазсам, сөзсүз түрдө өкмөттүн корутундусун ала алмайынча мен кийинки тепкичке алып чыга албайт экенмин. Ошого байланыштуу бул кечеңдеп атат. Бирок мен ойлойм, буну сөзсүз түрдө биз комитеттерде өтүп келген бул, э? Бир комитетте өттү, эми негизги комитетте өтүш үчүн, профильный комитетте өтүш үчүн өкмөттүн корутундусун күтүүнү шылтоолоп чыкпай атат да бүгүнкү күндө. Бирок ошол бүгүнкү күндөгү эң мындай биз ишти жүргүзүп аткан мыйзам, ушул мыйзамдын үстүнөн иштеп жатабыз. Буну сөзсүз түрдө аягына алып чыгабыз. Дагы бир маселе, Кыргызстанда ушул байланыштырган ички баягы кан тамыр деп койсок да болот, байланыштырган негизги маселе бул жол маселеси. Жол боюнча мына зам министрдин орун басары дагы 500 000 доллар менен пара менен кармалды. Андан бөлөк дагы санай берсе көп коррупциялык эмелер бар да. Бирок ошонун үстүндө тендерди уткан компаниялардын баардыгы тең баягы чет элдик компаниялар болуп эле, бирок аткарып жасай келгенде эле биздин ушул ата мекендик ушул биздин өзүбүздүн жарандар жасайт экен да. Ушул боюнча кандай бөгөттөрдү коюп
сиз көтөрүп мисели, бирок ошонун жыйынтыгы кандай болду бүгүнкү күндө? Жолго байланыштуу. Көтөрүп эле келе атабыз, эми жыйынтыгын мына көрө жатабыз го. Биз тийиштүү чечимдерди комитеттен да кабыл алдык, өкмөткө тапшырмаларды бердик. Бул эми ачыктан ачык эле коррупция экени көрүнүп атпайбы? Бир дааны техникасы жок, бир керек болсо бир лопаткасы жок келип эле бир чет мамлекеттин жарандары келип алып эле ушул жерден бир тендерге катыша коюп эле утуп алып эле анан эң өкүнүчтүүсү биздин мамлекеттен акчаны 100% алдын ала алып алып аны чыгарып кетип атышпайбы чет мамлекетке, анан бир кандайдыр бир бөлүгүн калтырып ошол калган бөлүгүнө биздин жергиликтүү жол куруп турган ишкерлерибизди жалдап субподрядчик катарында алардын да каражаттарын толук бербестен ушундай көрүнүштөр өкүнүчтүү болуп атпайбы? Иштин баарын жасаган өзүбүздүн эле кыргыздын эле жол курган ишканалары. Эмне себептен аларга эле түз берсе болбойт? Эми ачыктан ачык эле жообу дааны эле көрүнүп турат да. Алардан балким тигилерден ала тургандай ала алышпайбы же ошого окшогон эми маселелер көп да. Мен эми ойлойм, кечеки ошол өткөн өкүнүчтүү окуялар сабак болду го деп ойлойм Минтранска. Мындан аркы тендерлерин биз абдан кылдаттык менен көзөмөл салып турабыз да. Дээрлик ушул 10 жылга мына карап баратат, 2 чакырылышта депутат болуп көп иштерди жасап жүрүсүз, бирок аткаруу бийлигинде өкмөткө мындай иштей турган деле мүмкүнчүлүгүңүз өзүңүздүн бардык тармакта мындай жетиштүү тажрыйбаңыз деле бар. Бирок өкмөттөн сизди көрө алган жокпуз да. Министрликтерден болобу, өкмөт мүчөлөрүнөн, вице-премьерден баягы эмне үчүн андай сунуш болгон жокпу же өзүңүз каалаган жоксузбу дегендей мындай ушул тармакта суроо бергим келет. Биринчиден сунуш болгон жок, экинчиден сунуш болгон кезде деле өкмөткө бир команда болуп бармайынча эч бир тыянак чыгышына мен көзүм жетпейт. Ошондуктан бизде мындай да, бизде эң бир чоң бир жаңылышуу бар да коомдочу. Эгерде ошо министрлик же бир майлуу кызмат деп коет эмеспи, бир мындай чоң кызматты сунуштаганда ошо бир майлуу кызмат катары кабыл алышат да, анан аны массалык маалымат каражаттарын жазганда дагы ушундай майлуу сүттүү деп ошону басыла белгилеп. Менимче бул туура эмес, аны майлуу кызмат деп эмес, бул чоң жоопкерчилик деп жоопкерчилик катары кабыл алыш керек. Бараткан адам, сунуштап аткан адам бул жоопкерчилик болуш керек да, өтө чоң жоопкерчилик. Анан кийин ал жерде эгерде тажрыйбаң болбосо, билимиң жетишсиз болсо, баргандан көрө барбай эле койгонуң жакшы да. Барып алып ал жерде эптеп күн өтмөй саясатты жүргүзгөн өтө туура эмес да. Өкмөткө барыш үчүн бир чечкиндүү кадамдар жасап мындай иштеш керек. Жалпы сизди биз саясатчы катары эле эмес, жеке менин көз карашымда мындай чыгармачылыкты баалаган, анан ошого мындай ички дүйнөңүз мындай чыгармачыл адам экениңизди да көрдүк. Анткени баягы Аврора деген кинодо продюсер болуп, ал Бусанда эл аралык премьерасы болду. Ал жерде дагы кинорежиссер, дүйнөгө белгилүү Стоун, Оливер Стоун дагы келип өзүнө мындай баасын берди. Ушул кино тартуу кандай сизге шык берди? Деги эле ушул кино тартуу тармагында бул биздин ички рынокто эмес, Кыргызстандын эл аралык немеге чыкканда мындай демек көп аркасында иш болгон да, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Эми ал боюнча мен иним чыгармачылык адам, менден кийинки иним, мен ошо иниме эле колдоо көрсөтүү максатында эле мындай продюсерлик кызматын көрсөтүп бердим. Иним ошол менен өзү шугулданат бул иш менен. Буюрса биз муну орозо алып калып жетишпей калдык, эми күзгүгө пландаштырып атабыз. Премьерасы болот Кыргызстанда. Буга чейин чыгарбаганыбыздын себеби бир канча Европа мамлекеттеринде азыр премьерасы жүрүп атат, ар кайсы фестивалдарда. Ошолор бүткөн соң ушул буюрса күзүндө прокатка алып чыгабыз деген ойдобуз. Бул азыр баягы кинофестивалдарда гана көргөзүлүп келдип да, же бир мындай бир кассалык фильмдер? Жок, жок, только кинофестивалдарда. Кандай жетишкендиктерге, арзуларга ээ болду деген? Эң чоң жетишкендик ошол
Бусанда болгон, күзүндө болгон бул эң чоң кинофестиваль, азиатский Оскар деп деле айтып коюшат. Ошол жерде алдыңкы ондукка кирди, алдыңкы 284 310 мамлекеттин ичинен 284 кинотасманын арасынан алдыңкы ондукка киргени биз үчүн чоң эле жетишкендик болду деп ойлойм. Кыргызстан үчүн деле чоң жетишкендик албетте. Андан сырткары багбанчылык кылып шабдалыңыздарды да көрдүк. Ушундай кып-кызыл болуп чоң-чоң аябай мындай мөмөсү да жакшы болуп эме кылыптыр да. Багбанчылыкка кандай кызыгып калдыңыз дегенде же мурдатан эле ошол менен? Мурдатан эле бул көбүрөөк элге бир өрнөк болсун деп бизде эми баягы сугат жерлер аябай тартыш, анан кайракы жерлер өздөштүрүлбөй келет. Элге бир үлгү өрнөк болсун деген ой менен эле ушул тоонун башына суу алып чыгып насос менен эле анан кийин ушул баягы тамчылатып жаңы ошондой бир ыкмаларды көрсөтүү, жайылтуу максатында эле жасаган жумуш болчу. Эми Кудайга шүгүр, ошону көрүп элибиз көп, азыр көп кызыккандар көбөйүп, ушул тамчылатуу системасын жасагандар, ошо менен жерди өздөштүрүп аткандардын саны жылдан жылга көбөйүп атат. Бирдекени башташ керек да. Атайын бир мындай бир эме бар экен да, ушул багбанчылардын уюму. Алар менен кандай байланышып, алардын жетишкендиктери кандай болот да жалпы республика боюнча? Жакшы, алардын да жетишкен, алар да ушул накта патриот, накта энтузиаст катары ушул борбордук Азия багбандар биримдиги деп коет. Ушул жерде биздин патриот багбандарыбыз бар, алар менен алакадабыз дайыма. Алар да ушул кайсы Кыргызстан булуңгурчуна барып ошол идеяларды жайылтып жаңы көчөттөрдү алып келип Европадан жайылтып жүрүшөт. Алар менен тыгыз эле байланыштабыз. Мына сиздин комитет ошо эл аралык байланыш, анан кийин коргоонуу жана коопсуздук комитети болуп, чек араларга байланыштуу маселелер багында кайра кайрылып келсек, биздин өлкөдөгү саясий окуяларга бир топ окуялар болуп кетти, өзгөчө Таджикстан менен. Ошол тармактарда кандай иштер комитет аркылуу дегенде жогорку кеңеште жүргүздүң эле иштер? Биз жабык режимде эки жолу комитет өткөрдүк. Кечээкиди, бүгүнкү күндө биз ушул эгемендик, Кыргызстан эгемендүүлүккө жеткен күндөн тартып бүгүнкү күнгө чейин баардык эл аралык келишимдерди Таджикстан менен, Өзбекстан менен баардыгын азыр карап чыгып атабыз бир сыйра. Ар кандай маселелер болгон экен. Эң өкүнүчтүүсү биздин ушул коңшуларыбыз менен делимитация процесси бүгүнкү күндө мындай тоңуп турат да, бул процесс алдыга жылбай турат. Эми ошону жылдырыш үчүн колубуздан келген баардык аракеттерди ушул өкмөткө сунуштарыбызды айтып, ой пикирибизди айтып жардам бергенге аракет кылып атабыз ушуну жылдырганга. Анан өзгөчө ошол чек арага жакын жайгашкан ушул айылдарыбызды социалдык абалын жакшыртуу үчүн көптөгөн чечимдер, тапшырмаларды дагы бердик да. Эл аралык байланыш боюнча кандай иштер жүрүп, Европарламентке дагы барып келдиңиздер. Жакында эле 41 миллион евро боюнча кайтарымсыз маселе көтөрдүңөр да, ушул жагынан кандай иштер аткарылып атат? Эми биздин комитетте дээрлик баардык ратификациялар биздин комитет аркылуу өтөт. Анын ичинен ушуга сиз айтып кеткен 41 миллион еврого окшогон көптөгөн гранттар келет биздин мамлекетке. Анын себеби ушул борбордук Азияда Кыргызстан өзгөчөлөнүп ушул демократия аралчасы сыяктуу кабыл алынат Европадан, башка мамлекеттерден. Ошон үчүн баардык демократияга багытталган процесстерди колдоо максатында көптөгөн гранттарды бөлүп келишет. Бирок комитеттин пикири боюнча ал гранттар мындай көптөгөн компоненттерге бөлүнүп тыянагы жок да, көзгө көрүнүп майдаланып кетип атат. Канча бир 20 чакты компонентке биз ошон үчүн ушундай сунушту бердик эле да, бир аны майдалабастан бир мындай көзгө көрүнүктүү бир багытка жумшап, ошол багыттын бир үзүрүн көрө турган анан бир жумуш болсо
мектеп болсо мектеп, больница болсо больница, анан кийин окутуу дейбиз, анан башка дейбиз, ушинтип майдалануу эле эмеси жыйынтыгы жок болуп калып атат. Бул баягы биздин бюджеттин ичиндеги ички тартыш дефицити деп коебузбу? Ошого байланыштуу эле мындай бөлүнүп кетатса керек деп ойлоп калабыз. Анысы да бул, анысы да бул. Мында биз ыраазычылык билдиребиз сизге, Асыл Айтбаевич. Урматтуу эле көрүүчүлөр, биз ушуну менен убада жана аракет көрсөтүүбүздү аягына чыгабыз. Бүгүн бизде мейманда эл аралык иштер, коргоонуу жана коопсуздук комитетинин төрагасы Пирматов Исхак Айтбаевич болду.